Саламатсыздарбы, урматтуу Батма Бат Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу кыргызстандыктарым, амансыздарбы? Майрамды жакшы өткөзүп алдыңыздарбы? Бүгүн биз Баткен областуна караштуу, Кадамжай районуна караштуу Торговый базарына келдик. Ушул торговый базарында кандай азык түлүктөр сатылып жаткандыгына сиздер менен бирге күбө болсок. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Менин атым Батма. Мен өтүп өткөн азык түлүк боюнча текшерип жүрөбүз. Уруксат берсеңер, ким эгеси? Азыр аркага өтүп кетти. Каяка өтүп кетти? Аркага өтүп кетти. Чоң кыз, бери кара. Чыгып кетели. Бул жака карасаң, бул мына 6-ноябрь 2020 чыккан, а 03.08.2021 мөөнөтү бүткөн. Азыр бүгүн канчасы? Бүгүн 23-ү. 23-март 2022-жылы. Канча күн өтүп атат бул жерде? Канча ай өтүп атат? Эсептечи. Мына 11-апрель 2022-жылга чейин экен. Бүгүн жарактуу. Мыналарды полный алып возврат кылдым, а? Возвратка беребиз аларды. Жок, бул жерде азыр сатылбаш керек да же. Муну карап Карыз жок азыр. Жок, анда неге турат? Эме, коробка алып келиң. Короб. Мына магазиндин хозяйкасын өзү салат. Хозяин башка да, биз рабочий. Жок, рабочий болсоңуз дагы коробка бериңиз. 2021 баары 03.08.2021 мөөнөтү бүткөн. Бүгүн 23-март 2022 жыл. Народныйга бар. Кең коробка бер. Азыр ана. Эме, ажемче эле чалыңчы. Өзүңүздөр да карап турсаңыздар болот го, рабочий дейсиз же. Өзүңүз балаңызга ушуну каалайсызбы? Мөөнөт өткөндү каалайсызбы? Бербейсиз, тазасын алып бересиз. Ай, башка элдердин балдарына просрочка сатасыз. Буну өзү эл көтөрбөйт, мен алган жок. Биз алганыбыздан бери сатканыбыздан жок. Мүмкүн саткандырсыз. Просрочканы алып келе берсеңиз. Кимдерге магазин? 100 миң. 150. Жеп койсо болот. Бул 10.10.2020 чыккан. 07.07.2021 мөөнөтү бүткөн. Бул 11-апрель 2022-жылга чейин жүрөт. Эми бастака. Ажемче эле чалып бериңчи. Бул кайсы канал? Батма Бат. Батма Бат? Каяктан келдиңиз? Баткенден келдим. Жок, мөөнөтү бар экен. Сиздерде уруксат барбы? Көрсөттүм, ооба. Пропуск барбы? Ооба. Мага дагы көрсөтүп коесузбу? Кайчыраак кайткансыз? Сиз кимсиз? Өзүңүз тааныштырбайсызбы? Тез магазинге келип. Сиз кимсиз? Өзүңүз тааныштырбайсызбы? Келсең тез тез. Мөөнөтү бар экен. Ким берди? Просрочный бар бекен? Мына ушул полный просрочный. Мөөнөтү канча өтүп берем? Эсептесеңиздер өзүңүздөр. Буларга дагы эме болсо керек. Алып келиши берсе керек. Мынча жылдан бери туруп астыр дейм да. 16.11.2022. Мынау. Баткенден чалсаңар да, досум. Канал Баткен. Ооба. 270 Сиз ким болосуз, өзүңүздү тааныштырбайсызбы? Мында, бияка караңыз, бияка караңыз. Билбейм. Мындан карап койбойсузбу? Бербейм. Жок, көрсөтүп койбоймунбу? Көрө берем, берип берсеңиз. Жок, бер деп түшүндүрүп айтпаймынбы? Айта. Берем, айтайын. Жаман куртойсуңар го. 03.09.2022 чыккан. Жок, 03.09.22ге чейин жарактуу, 03.01.2022 жылы чыккан. Өндүргөн күнү 3-январь 2022 жыл. Мөөнөтү бар. Мөөнөтү бар. Мөөнөтү бар. Бар. Аллага шүкүр. Өзбекстандан чыккан. Солонка с медом дейт. Масса 16.04.2021 чыккан. Өзбекстанда иштеп чыгарылган. Бирок кайсы күнгө чейин жарактуу? Мен окуп көрөйүнчү. Жок. Мынаңыз бардыгы мөөнөтү бүткөн. Ошонун үстүнөн сурасам, көрсөттүм дейт го, кимге көрсөттүм дейм. Мына көрсөт. Мына Чумхари Тажикстан дейт. Чумхари Тажикстан азыр граница жаап, кантип келип атат силерге? Бизге оптумдан барып келет да, биз балдар. Ким алып келет Тажикстанды? Булар да алып келет да. Ким алып келип атат? Келет эми. Документиңиз барбы? Ооба, көрсөт. Член корбону болбойт да. Ким эгеси десем, биз деди го. Мен айттым, мен хозяин бар дедим. Хозяин башка дедим. Мынаны дагы срогун көрүп бериңиздерчи, түшүнсөңүздөр. Жок. Тажикстан. Ал жакта биз кырылып атабыз, сиздер бул жакта анын товарын сатып атасыздар. Эми бул жерге алып келет. Эми акча деле алып келип атканда Тажикстан экен, албайбыз эле койсоңуздар жакшы болот да. Эми бул баягындай эмес да. Гипермаркет или супермаркет баягындай эмес. Мынабу балдар иче турган чу. 09.11.2021 чыккан. 9-март 2022 мөөнөтү бүткөн. Бүгүн 23-март 2022 жыл. Мына кармаганда. Бул 27-майга чейин жарактуу. 17-майга чейин. 17-май бирөө калыптыр да. Ушул. Ооба, ошол эле. Битте болсо дагы сатылбаш керек да. Сиздер тоготподум мен, ал балдарга зыян да. Зарина 550 өзбек. Май. 74 000. 04.11.2021, 04.07.2022. Эжемдан Тажикстан мен Тажикстан экен. Өзбекстан дедим мен. Наргы Тажикстан. Жок. Ошол Тажикстан. Чумхари Тажикстан деп турат. Анан мына кайсыл жактан чыгат? Канча? Жок, адреси жок да, кана. Ош деп. Ош деп жок да. Эми сиздерге алып келген, сиздер билесиздер да, бул жерде юристке адреси жок, эч жерде жок. 21-апрелде чыккан экен да. Срок годности кайсы күнгө чейин жарактуу? Жок, чыккан күнүчү, өндүргөн күнү. Жазылыш керек да. Жок. Номерлери бар, ушуну алып келген номерлери. Жазып айтыңыздар, алып келсин. 19-апрелге чейин деп койгон, бирок өндүрүлгөн күнү жазылган эмес, жок. Фабрикалар көп кеткен ушундай болду. Ооба. А, буңуздар жаман экен, а? Жакын эле келип, бирок срогу жок, 21-апрелде. Мага чейин эч кайсы приложениеде чыккан күн жазбайт да, 400 жатат бирок. Чыгарылган, өндүрүлгөн күнү жазылыш керек да. Бизде антип эле. Фирма алып келет да. Фирма алып келсе, сураңыздар, айтыңыздар, сурап алыңыздар да. Элге таза сатыңыздар, болду. Алар сиздерге товарын өткөзсө эле болду. Бек болот. Буяк плохо турат. Печень бар. Саат 10 аракет бар. Ошону бериптирчи. Барып келейин. Канча? 0404 22. Анан мынаны дагы айтып кетейин эле сиздерге. Сиздерге алып келсе, текшерип алыңыздар ушинтипчи. Бул обзор калып аткан чыгабы? Ооба, баягы келди. Ошону алып келсе, мына бул жерге жазып атат. Чыккан срогу да. Караң, өчүп атат. Кайсы күнү даярдалган, кайсы күнгө чейин жарактуу билинбейт, караң. Чыккан күнү хам коюп жазыш. Ооба, сөзсүз. Өндүрүлгөн күнү жазылыш керек. Мисалы, мен туулсам, менин туулган күнүм жазылат го. Өлсөм, өлгөн күнү жазылат. Бул адамдар жеп атат да, тез таттым. Тез таттым, өтө тез бузула турган. Жаш балдарыбыз көп батырып болуп атат ушуну. Ушуну айтып койсоңуздар, сертификаты барбы? 4-апрель. 31-май. Ылайбы дейт. Канча күндө өтөт бул? Бизде тез эле кетет. 2-3 күндөн бүтүп эле да. Анан мыналар каяктан чыгат? Ким алып келет? Бул домашний ол. Ким алып келет? Местныйбы? Ооба. Бул жердики, э? Ооба. Ошону айтасыз. Бул жерге өндүргөн күнүң жаз. Качан өндүргөнсүң? Юридический адресин да жазсын. Мүмкүн бирөө жеп отравление болуп же аллергия болот бирдемкесинечи. Анан каерден алганын билбейт. Юридический адрес, номерлери жазылыш керек, анан ошого чалып билет да. Качан өндүрүлгөн, кайсы күнгө чейин жарактуу? И кайсыл жерден өндүрүлгөн? Сертификатын сөзсүз алыңыздар. Этикетка сөзсүз. Мыналар дагы. Домашний болсо дагы, эже, бул лабораториядан өтүш керек. Муну кандай адам жасап атат, кандай шартта жасап атат? Адресин берсеңиздер болсо, ошол жерге барайлы биз. Мына баары эле ошондой. Айтасыздар, а? Бул дагы жана мен айткандай эле. Кайсыл жерде өндүрүлгөн, юридический адреси, качан өндүрүлгөн жазып коесуздар. Бул тортчу кайсыл жерден чыккан, качан өндүрүлгөн? Жок. 14-март, 27-мартка чейин жарактуу. Эко бир, а? Ичине булай мындай бияка ичиге кирип туруп майларын. Мынаны дагы ким алып келет? Кайсы фирма алып келет? Каяктан алып келесиң? Муну кайсы жерде өндүргөн? Жок, жок, эч жерде жок. Бул Баткен область боюнча жок да. Балдарды кызыктырыш үчүн эле мына чакчтар коюп коюп, бирок зыяны өтө зыян. Ушуну келгенде албай эле коебуз да. Алсаңыздар дагы мөөнөтүн кое берсеңиздер, сатабыз дебиздер. Кайсы жерден чыккан? Анан мынау чипсы фирмасы эме кылып атат, акция деп акча берип атат. Арасына просрочканы, мөөнөт өтүп кеткенди уруп атат. Карап алыңыздар. Мынаңыз мөөнөт өтүп кетиптир. 30.10.2021 өндүрүлгөн, 20 март 2022 жылы мөөнөтү бүткөн, 3 күн өтүп кетиптир. Жанагы менен возврат кылат. 0.28 1 март. Эскиден калган окшойт. Эшки 31.10.2021 өндүрүлгөн, 20.03.2022 жылы мөөнөтү бүткөн. Бүгүн 23 март 2022 жыл. Жок, муну таратпай берсең, сразу эле алып коебуз же пакет бериңиз. Бүгүн мына акыркы күн экен. Бүгүн 12ден мөөнөтү бүтөт. Бул 2 февраль 2022 жылы мөөнөтү бүтүптүр. Карап алыңыздар, карап сатып. Өзбекстанда иштеп чыгарылган деп жазып атат кеңиречи. Бирок качан өндүрүлгөн, кайсы күнгө чейин жарактуу жок да. Ушуну дагы Өзбекстан айтасыздар, өтө зыян бул. 26.11. Кытайский сатпаганга аракет кылыңыздар, а? Мынау 13 декабрь 2020 жылы өндүрүлгөн, 15 декабрь 2021 жылы мөөнөтү бүткөн. Көрүнөт экен. Өтпөсө сразу мөөнөтү бүтүп Анан мына бүт коробкада турат, жолдун бою, бул жер трасса да. Бетини жабабыз. Марли жабабыз. Марли эмес, эме бар го, прозрачный пакетке кийгизесиз дагы, коюп коюң. Анан мөөнөтү качан өндүрүлгөн, кайсы күнгө чейин жарактуу, ошону этикетка, маркировка койсун. Сиздерге ким алып келсе, караң, азыр мына коробканын кири бияка жок экен. Азыр биз мындай кылат дейт, азыр жамаат келген үчүн мантип Пакетке бөлүп, даяр кылып, сразу пулун жазып коебуз, акчасын. Макул, рахмат. Аракет кылыңыздар, а? Анан мынаны дагы айтасыздар, кайсы фирма алып келет? Галори деген. Бул жерде товар тастыкталган, 21 апрелге чейин жарактуу деп жазып атат. Кайсыл күнү өндүрүлгөн белгисиз да. Бул каяктан чыккан? Айжа. Каяктан чыккан дейм да, белгисиз да. Туурабы? Булар оптом келсе. Ошондо айтасыздар, маркировка коесуздар, этикетка коесуздар ар бирине. Алган адам составын билиш керек да, качан чыккан, кайсы күнгө чейин жарактуу. Баягындай үстүндө срок, штрих коддор бар. Макул, рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Жакшы. Менин атым Батма. Мен өтөткөн азык түлүктөрдү текшерип жүрөбүз, уруксат берсеңиздер. Текшере бериңиздер. Ой, эмелерди тактап. Биринчи эле мынаны ким алып келет, эже? Булар Фирма жазылган. Фирмасы бар да, фирмалар. Галория фирма деп атат. Галория деп турат. Кызыл Кыядан келет. Сактоо мөөнөтү 21.04.22 деп атат, а өндүргөн күнү жазылган эмес да. Качан өндүрүлгөн сөзсүз жазылыш керек, өндүргөн күнү. Өндүргөн күнү жазылыш керек. Ооба, сөзсүз. Биз срогу жаңы десек, жаңы дейт, алып кала беребиз да. Биз онун үстүгө жаңы магазинчибиз. Канча болду ачканыңыздарга? 1-2-3 ай эле болду. Көптөн бери эле иштеп атат го. Ким айтты? Бетер алдыңкы адам иштеп. Алдыңкы адам иштеп, Россияга кетип калып, анан кийин биз. Анан Көптөн мына бери иштейт. Өзбекстандан чыккан экен да. Өзбекстандан? Семечка. Бирок кайсыл күнү чыккан, кайсыл күнгө чейин жарактуу жазылган эмес. Ушуну Өзбекстандан алып атканда же товар алып атканда текшерип алсаңыздар, эже. Майли. Себеби биздин жаш балдар өтө жакшы көрөт да муну. Мен дагы жакшы көрөм. Алам дагы, жейин десең, даамы башкача да, жей албайсың. Жакшысы өндүрөсүң. Бар койдуңбу да? Бул дагы, бул курутпу? Кайсы? Курут? Өзбекстандан чыккан, а? Билбейм, бизге макет фирмасы келет, алабыз, сатып келет. Анан Алабыз. алдыбызга. Ошону, жаным эже, алып атканда каяктыкы, эмеден, таможнядан өткөн кагазы барбы, текшерилгенби бул же черный ход менен, контрабанда жолу менен киргенби? Киргенби? Сурап алыңыздар. Болуптур. Бул мөөнөт өткөндө алып келип берген сиздерге, каяктан билесиздер? Азыр мынаны болсо силер куруп алып келип бербейсиңерби бизге? Жок, кыргызстандыкы бар го. Кана? Антек киргенде бунун удостоверениесин сурам. Ким, кайсы журналист, ким, Мен көрсөттүм го. Сурап туруп, анан кийин сиздер ушуга А, жок, карата макул, ответ этиңиздер. бул өзүбүз. Майтен киргенде ой Жазылып турбайбы? Көрсөтүп атпайбы? Көрсөтүп атам, мына өзүм формамдагы, ооба. Көрсөттү. Сиз ичип атканыңызда көңүл бурбадыңыз, ооба. Экөөңүздөр сүйлөшүп атат деңиздер, көңүл бурбадыңыздар. Мага көрсөттү. Мен ар бирине көрсөтө албайм да, ака. Бул ХБКдан чыгат мынау. Суубу? Оштон. Эмесин табат өзүңүз. Ким коюңуз? Карап көрүң бир катар. Акыл үйрөтпөңүз сиз. Майрамыңыз кылың, ака. Мен сизге лишний раз сүйлөгөн жокмун. Кыргызстан. Кайра мага суроо бересиң. Текшерип экен. Сиз билесиңби? Биз билбей эле мындай келип саткан жерден Сиз алабыз. билишиңиз керек да. Сиз сатып атасыз го. Бул 20.09.2021 өндүрүлгөн. 20.03.2023 жылга чейин жарактуу. Текшерип алыңыздар да. Биз товарды ушундай товар менен алдык мына. Мындайда, сиңдим, бизде эмнелерге алып келет. Баардык магазинчилер чуркап чуркап эле чыгып барып ала берет да. Жок, текшерип алыңыз Чын эле, ошону. чындыгы эле срогуну көрүп албайбыз чын. Текшерип Жаңы десек, жаңы дейт, алып. Текшерип. Эми мындан кийин текшерип алабыз. Бергендер болот да. Оо. Туура айтасың, текшерип алыш керек. Жаңысыны элге жедириш керек. Ооба. Эл акчасын алып Анан биз атпайбы? дагы мындай срогун Таза көрөбүз. жүргөнгө Жөн отурганыбызда укугу бар. срок көрөбүз. Өтүп кеткен болсо, тышкары алып коебуз да. Сатпайбыз. Анан элдер хам түшүндү, азыр срогун көрүп алышып атат. Көрүп алып атабы? Көрүшүп алышып атат. Срок өткөндө албайт. Ey Аллахым, Алла. Бул сатылбай атат бул. Анан эмнеге жерде турат? Буяка коюп койдук, сатылбайт деп. Мына полный сатылбайбы ушуну? Жок, мынауну ачык экен да бул вообще, бул энергичныйби, бул жвачка. Мөөнөтү өтүп кетиптир да ошончо. Ошон үчүн бияка чыгарып койгон. Муну возврат кылып же Ол башка возвратка жака кетет. алып коесуз? Бу жерге эмес, башка жака алып коесуз. Бу жерге койсоңуз, мен сатып да. Мунун срогу жаңы болсо эми эч ким албайт экен муну. 01.04 Жаман ишпи? 2022. А биз ушул жерде, магазинде. 23.12.2022. Таза сатыңыздар, башка менин сөзүм жок апа. 29 март 2022ге чейин, 08.08.22. Кичине мыналарды дагы арчып даярдап коюңуз да. Э, чоң мантип миңден машина. Ошодо машина өтүп атат. Арчып атабыз, кылып атабыз. А бу жерде эмелериңиз ачык турат, ал эч нерсе болбойбу, мына майыздарыңыз. Кайсы? Мыналарыңыз бети ачык. Улан. Болуп атат, бетин жаппайсызбы? Кечке жаап кетем пленка менен. Кечке эмнеге жабасыз? Күндүзү жаап коюп пленка менен. Пленка менен ким көрөт кардан? Көрөт, прозрачный пленка менен коюп жаап Болуптур, азыр койсоңуз. пленка менен бекитемин. Эртеге мага срок өткүчө турат. Өтпөсө, акчасын бересиң сен. Ой. Пленка менен бекитип коем да. Эмнеге бекитесиң? Бүгүн жаап базар. коюң Я дейм. жаап коем. Сиз эмне, чаң Жаап болуп атат коем. деп атасыз, ака. Чаң кирип атат да. Сиз кошулбаңыз. Сиз Бүгүн кимсиз? базар да. Сиз кимсиз? Базар болсо эмне болуптур? Базар деп эмне, элдер эме кылбайбы? Сиз аралашпаңыз, сиз аралашпаң, ака. Майрамыңызды кылар, мен сизге лишний раз сүйлөгөн жокмун. Мына канча бул? Камбагал өлүп тирилип бир магазин ачса, келип сразу текшерет да булар. Кембагал өлүп тирилип эмес, ака. Камбагалчылык. Просрочканы кылып атат, силер арзанчылык. Ооба, эл кымбат алып атат. Кылып койгула, арзанчылык. Эл кымбат алып атат. Ошого просрочка сатып атасыздар. Сиздер сатып Э, атасыздар. келсе Мен алабыз да саткан биз жокмун. Тажикстандыкы, Ошону Кытайдыкы текшерип алың, алабыз да. текшерип алың, ака. Текшерип алың. Мен муну товары менен алдым мен. Кече 3 ай болду, товары менен алдым. 3 айдан бери текшербедиңизби? Текшерип алың дейм. Жөн эле текшерип алың, Текшерип болду. алам. Өзүңүз ичип алып, мен просто просрочка сатпаң деп атам, болду. Каяктан келдиңиз? Мен Баткенден келдим. ГАИни чакырасыз, милицияны чакырасыз, чакырың. Телефон зарядка өчүп калды, бирок бу жерде алып чыгат элек. Келип ал, бетте права качат кыласың. Үч бала бербейсиңер? Эмне жардам кылтасыңар силер? Мен эмне жардам кылайын? Я сен Мен эмне мынаны жардам сен алып кылайын? кел, мен сени сатайын сен. Алып кел. Алып келип атат го сиздер. Ана, ана. Келип атат го, сиз аралашпаңыз. Элге против этесиңер, ошол эле. Против эмес, элге просрочка сатсаңыздар жакшы. Я эл срогун көрүп алып атат. Эл срогун көрүп алып Көрүп атат. алабыз. Сиз аралашпаң дейм. Мен көрүп алам. Сиз аралашпаң дейм. Аралашам мен, Неге акам болот. Эл Акам срогун болот. көрүп алып атат. Отурасың эмне? Эй, Акам болот. сиңдим. Бул акам болот. Мындан кийин эскертүү. Бар, Мындан кийин эскертүү деп текшерип атам. алабыз. Бияк келсең. Анан силерге окшогон биринчи жолу келип атат бизге. Тез тез келип турсаңар, Годен да, магазинчилер дагы оңолот. 5 апрель 2022 деп турат, а? Жок. Жок, өткөн жок. Өткөн эмес, чыккан. Мана жазган эмес. Кайсы күнү Манерге кайсы чыкканын күнү жазган даярдалган? эмес. Жазган эмес, Манеке ошону жазган эмес. келгенде Баткен жазбайт оны. Кызыл кыя жазат. Ош жазат. Мына фирманын Баткенге асылбаңыз сиз. Баткен жазбайт. Баткенден Кызыл кыяны келген эмес Ош жазат. бул. Бул Чыккан Баткенден срогун. келген эмес. Э, мен жооп берем де. Бул Мен каяктан жооп келген? берем. Эй, фирма жазып турбайбы кайдан келген? Кызыл кыя менен Ош жазат, чыккан срогуну менен. Кызыл кыя, мына Кызыл кыя. Кызыл кыя, Кызыл кыя. Мына Кызыл кыя жаз, Баткен жазбайт дес. Кызыл кыя. Баткен жазбайт. Мына Кызыл кыя. Баткенге асылбаңыз сиз. Я мына Баткен жазбайт. мисалы үчүн я Баткен мынаны чыккан жерин жазбайт. мынаны Жазат, сюда жазат. Азыр звонок кылчы ушуга фирмага. Сиз звонок кылың, мына бизге ушундай текшерип Чалам. чыгып атат деп. Чал. Эмнеге чыккан жылы жазылбайт? Өндүргөн күнү жазылыш керек, чыккан күнү. Ону жазбайт эле, мынау коммерческийди барып текшерип силер. Кудай кааласа, барабыз, ака. Ошого барсаңар, ошондо оңолот да. Мен сиздерден суранып атам, Жаным ака. Сиздер Туура эле, туура эле айтып атат. Туура айтып атат. Текшерип анан алыңыздар деп. Текшерип алсак, элге жакшы. Мынанчы. Магазинчилер текшерип. Мынау бир жыл болду. 6 ай болду. Ону мага көрсөтпөң. Мен нас менен ишим жок. Эй, карагын, сиңдим, буларды биз фирмаларды биринчи текшериш керек. Ооба. Ошолор нормальный кылып алып келсе, андан кийин биз алабыз да. Биз мынаны нормальный болду, мына срогу бар эже десе, ала беребиз да биз. Мына мисалы үчүн биз азыр эми сенен угуп атам, чыккан күнүнү жазыш керек деп. Эми келсе, мен айтам, кана мунун чыккан Мына күнү дагы деп. Тажикстандан чыккан. Биз Тажикстандан кырылышып өлүп атабыз. Ооба, өлүп атабыз. Бир кыргыз алып чыгып берди да муну бизге. Өзүбүздүн эле кыргыз алып чыгып берди да. Мына алдыка чыгарганы кана кыргыздыкы? Бар? Кана? Бар, көп. Кана? Алып келбейт да бизге ону. Көрсөтчү ону. Мына кыргыздыкыдан ал. Товар келгенде жүгүрүп чыксаңыз, успеть этесиз. Ай, жок, товарлар өзү магазинибизге кирет, сиңдим. Ооба. Баардык товарын көрсөтөт. Тажикстан келсе, албаңыздар, болду. А, Тажикстан. Мына, бөлөктөн өтүп кеткен, караңыз эмесеңиз. Кыргызстандыкын алып келе бериши. Мен алып келе берем Алып сизге. келе бер. Кыргызстандык толтура чыгып атат. Алып кел. Өзүбүзгө жетиштүү. 5 сомдон, 6 сомдон. Сахарлар канчадан сатылып атат? Сахарлар? Кум шекерлер. Кум шекерлер 80, 85пи, ошондой да. Мен 150 сатам. Азырынча күйөөм олорго неме кылба, мен айтайын сага. Майларчы, Биз 1 литр майчы? Майды 700, 800, 900, ошондой май ала элекпиз, бирок биз. Кандашым, атың эмне? Батма. Батма. Эртең менен Жандыр. Ак майга кирип, ак май ала албадым. Бар жок, көтөрүлүп кеткен да, биз ала албай Шекер жатабыз. ала албадым. Мына наваттар бизге Кызыккадан келет. Канча сомдон келип 105 сомдон келет эле. Кечээ 140 сомдон келди. 140 сомдонбу? Накладнойну көрсөт десең, көрсөтөт. Ошо силерге окшогон көбөйүш керек, мына ушулар арзандаш керек. Ой, ой, контроль көрө. Өтөш. Арзандасын деп эме кылып атат го. Тура. Арзандаткыла, негизги бааны көтөрүп албагыла деп атат го. Срогу өткөн нерсени ыргытып Мынан дагы качан өмүргө, кайсы күнгө чейин жарактуу. Срогу өткөн нерсени. Кадам жерде жасалган экен, ушул жердики. Бүгүн местный. Только бул среда күнү келет. Ушуну айтат. Түнү келет. Сразу сатат, кетет. Сиздерге тапшырып кетет да, сиздер сатасыздар. Анан качан өндүрүлгөн, кайсыл жерден өндүрүлгөн, кайсыл күнгө чейин жарактуу, ошону сурап коюңуздар, а? Анан кийин эме, сиңдим, биз бияка срогу өтүптүр десе, сразу чыгарып коебуз, өзүбүз дагы көрүп, чыгарып коюп, келгенде берип беребиз. Алла ыраазы болсун, эже, Беребиз. Алла ыраазы болсун. Кандай накладнойуңуз? Магазинчилердин эмесине эми түшүнүп атабыз биз. Накладной кана? Накладнойну, мына, накладнойуңуз арасындадыр, сиз алгансыз да. Накладной го, мына ушулар, мына ушул. Булар 140тан келип табы экен. 140 болуп кеттиби, а? Ошондой болуп Бизге келет. 140тан берип атат. Ошону баягы чоң чоң магазин бизге таркаткандарды кармаш керек да. Ооба, фирмалар алып келет да сиздерге. Фирмалар алып келет бизге, анан биз иланжы жок, алабыз да. Кайсы фирма алып келет? Кызыл Кыя. Мыналарды көрчү, мыналарды акыл жакында түшүрдү. Бул да тажиктик эмеспи? Жок, мынан дагы мөөнөтү жок экен, эже. Муну пакетке салып коюпсуздар. Мына, бирөө жарым тойго алып барса, уят болот да, ичин Мунун ачса. мөөнөтү жок бекен. Муну мен тойдон алып келдим эле. Ооба да, тойдон алып келген, анан бияка алып чыктыңызбы сатайын деп, а? Эмне кылам, анан бирөө жебесе, коюп коеюн да. Анан бирөө жесинби, эже, жаным эже? Өзүңүз бирөөсүнү ачып жеп көрүп, анан алып чыксаңыз деле жарашат эле. Аллахтын алдында эми кичине жоопкерчиликтүү болоюн да. Кана, дүрнөбатыңыз. Мына дагы бир. Ким деген балаңыз? Акылбек деген балам угуп турсун. Энди азыр бизге неме келди, ревизия келди, ревизия. 14.08.2022. Ревизия жөнөтүп алайлы. 23. О, срок текшергени келди, срок текшерип туруш керек. Булар жакшы кылыптыр ушу кыздар. Кечээ мага накладной караган. Башка жок да. Ошентип. Анан мынаны дагы айтасыздар, а, буга дагы. Мына фирма, муну киле алып алабыз, киле алып алабыз. Ошо маркировка коюңуздар дейт. Мына фирма, мына. Накладной Кайсы берген. фирма? Мына ушул фирма. Беримчи. Мына Дурнова ошол маалда бизге дүрү. Дуру фреш, дуру фреш дейт го. Наватыңыз жок го? Деген бар. Бар, мындай накладнойлорду ыргытып эле коебуз да. Ыргытпаң да, эмнеге ыргытасыз? Ол өзү негизи сол керек. Бирок мына пряниктин неме, срогу өткөн болсо, биз үйгө барып жеген болсок, ачыша болсо, неге айнеген болсо, кайтарып келип беребиз да сизге. Ошондой эле ол. Бул жерде нават деген жок. Накладнойун бериңичи, нават 150дөн дейт. 140тан берип кетти. Изготовление, упаковка, занимающий. Мына эмеспи? 9 сайты мөөнөтү бар. Анан мыналар дагы айтасыз, эже. Өндүргөн күнү жазылган эмес дагы, кайсыл күнгө чейин жарактуу жазылган. Өндүргөн күнү дагы жазылыш керек. Мисалы, бүгүн өндүрдүбү? 23 март 2022. Кызыл Кыядан мына ушулар. Галорий деген менен Барон деген келет. Фирмада. Магазиндин адресин алабыз го, барабыз ал жака дагы. Аны чыгарган жерге алып барып сурабайсың. Кудай кааласа, барабыз да эми, ака. Бу жерге келип суроо, сен сөз Мен чыккан жерин биринчи сурогун просрочка коюп сура. магазиндерди тазалап алып, анан ал Ошону жака барам. чыгарган жеринин сурогун Сизде коюп дух чыгар. барбы? Мен менен жүрүп барасызбы? Барасызбы? Барам мен. Бара аласызбы? Бара алам. Болду. Любой жерге, бирок чыгарган жердин сурогун коюп чыгарыш керек. Болду, ака. Жерге келип суроо силер. Сураймын да, сураймын. Бу жерден эл Я алып. Акынга тура, акынга сурашка, бирок чыгарганды сурогун коюп чыгарыш керек дейт. Мына, эже, 21-март 2022-жылы мөөнөтү бүтүптүр. 2 сом бергиле, кетип. Мага пулу керек эмес, жакшынан сүйлөсөңүз. Жакшынан сүйлө. Эмне кыласыз? Эмне дейсиз? Жакшы, ону 200 миңге топулан кылба. Каяктан көрдүңүз мен 200 сом сураганымды? Эй, Улукбек. Не, чекеден. Баардыгын текшергенге акым бар. Эмне Баардыгын кыласыз? текшерет, эй. Баардыгын текшерем. Ошо текшерсин, текшергени жакшы. Ой, үкө. Акың бар. Сиз аралашпаң, аралашпаң. 11.01.2021 чыккан, 21.03.2022-жылы мөөнөтү бүткөн. Бар, текшере берсин, баардык магазиндер текшерсин. Бир эле бул эженики эмес, баарын эле текшеребиз. Мыйзам баарына бирдей. Мынаңыз мөөнөтү бүтүптүр, эже. Бүткөн болсо, чыгарып кой бияка. Пакет алып келиң. Алса, акчасын төлөп кетсин. Мен неге просрочканы аламын? Неге аламын? Просрочка муну азыр мусорго ыргытып, эчтеке дей албайсыз. Мусорго ыргытам, эмне кылат? Мусорго ыргытам. Я муну өзүнүн эгесиге кайтарабыз. Мен возврат. Буларга сен ачынбай эле, ачыгын пулу келип мага айт, айта берет. Мага айттагым, алып коюң. Майрам бүтөлөк беле? Майрам төлөй экен да. Көрөбүз, срок өткөн болсо, буга таштай берсин деп. Сен тупка туура айтып атасың, биз срок карабай эле алып алабыз да, алып келсечи. Бул 17-март 2022-жылы мөөнөтү бүтүптүр. 28.10.2021 өндүрүлгөн. 17-март 2022-жылы мөөнөтү бүткөн. Бүгүн 23-март 2022-жыл. Мен кеткенден кийин кайра коюп аласызган болсоңуз, кайра келебиз. Ай, жок, койбойм мен. Кудайдан дагы коркуңуздар, а? Эмне коебуз? Ооба. Койбойбуз. Бизге баардыгыбызга бир ушу үч та төрт та фирма бар, ошолор алып келет. Сиздерди алдан үйрөнүп калганда аларчы. Биз дагы алданбашыбыз керек. Алданбашыңыздар керек. Текшерип алсаңыздар, алданбай турган болуп каласыздар. Текшерип Бүгүн алыш керек. акыркы күн, мынау 23-февраль 2022-жылы мөөнөтү бүтүптүр. 22-жыл, 22 келатат. Жок, мөөнөтү бүттү да 23-февралда. Бүгүн 23-март 2022-жыл. Февралда. Точно бүгүн бир ай өтүптүр. Мөөнөтү өткөнү. Макул, эже, ушул экен. Алып койсоң. Ана неме менен сүйлөшпөйсүңөрбү? Азыр мен келем. Нурмабат менен. Келем, келем, келем.